Yeniler arasında voleybol meldeşi öttü. Jeti Duvan menen Bişkek şaharının komandaları güç sınaştı. 35 yaştan 70 yaşka çeyinki ayaldardın arasında uyuşturulgan turnir Deniz Akene Deniz Akulu Turanı menen öttü. 8 komandanın bağırına akçalay sıylıktar berildi. Турнир Жогорку Кеңештин депутаты Шайлообек Атазовдун колдоосу менен өткөрүлдү. Бул волейбол оюну негизи мен 6-чы класстан баштагам, школда окуп жүргөндө. Өзүм түптүн корунда айылынан болом. Анан студент кезде биякта 2 жыл ойноп жүрдүм. Адайын турмушка чыгып дагы 1 жыл ойнодум. Ошо мен ортодо 35 жыл ойнобой калдым. 35 жыл. Анан быйыл буйурса 5 жыл болот кайра баштаганым. Лига материге кирип баштаганым ошо 5 жыл болот. Өзгөчөлүгү бул бир чети аялдардын ден соолугуна, өзүнүн формасын алып жүрүүгө. Позитивный жүрүүгө өтө жардам берет. Мисалы мен өзүм ден соолугум үчүн ойнойм. Мен эң сүйгөн оюнум ушул. 35 жаштан жогору кыз келиндер катышат. Эң улуусу 70 жашка чейин, 70 жаштагы эжелер 30 жаштагы кыз келиндерден кем калышпай эң жогорку деңгээлде оюн көрсөтүүдө. Биз буга чейин дагы чакан-чакан турнирлерди ойноп жүрөбүз, такай эле. Ушундай эң чоң болуп биринчи жолу өтүп атат, мындай айтканда. Буга чейин чакан-чакан оюндар өтүп келген. Денис Ак эне, Денис Ак Улут уранмасында болуп атат. Буга чейин ойноп жүргөн эле командалар. Бул турнирде дагы күз айында дагы улантабыз. Бул биринчи жолу эмес. Максатыбыз ошол биз кыз келиндер арасында спортту Денис Ак жашоону даңгазалоо. Ошондой эле келечекте өсүп келе жаткан кыз келиндерге сергек жашоого үгүттөө максатында болуп атат.